азыркы 5 жылда болгон бир маанилүү өзгөрүү жана жетишкендик Кыргызстанда бул аткаруу бийлигиндеги тартиптин орношусу, жоопкерчиликтин күчөтүлүүсү. Көптөгөн жылдар бою президенттик институт алсыз деле болгон эмес. Бирок кандайдыр бир себептерден улам тармактык министерстволор, ар кандай башка институттар чаржайт болгон. Дээрлик мындай бир указ болсо же приказ же ар кандай мыйзамдар кабыл алынса, алардын ишке ашырылышы көзөмөлгө алынбай калган же көзөмөлгө алынса деле кандайдыр бир себептен ишке ашпай келген. Анан кечке бир немеси болгон, анын натыйжасында ким көзөмөлдөгөн президент болобу мурда, ким болсо ишке иштей албайт экенсиң деп кетире бермей болгон. Кечке элдер алмаша берген. Институт эгер машиненин айдоочусу кечке алмаша берсе, машина бузулат. Айдай албагандарын кечке алмаштыра берсең, машина бузулат. Ошол сыяктуу эле бир министерствого кечке жыл сайын алмаштыра берсең, ал министерствонун эмеси кетет, ырааты кетет, күчү кетет. Акыркы кезде менимче ошол азыркы президенттик башкаруунун бир чоң жетишкендиги бул мамлекеттик аткаруу, мамлекеттик бийликти ишке ашыруудагы туруктуулук жана ошол тартип жоопкерчиликтин бир топ өлчөмдө күчөтүлүүсү болот.